Бул деген Азаттыктын жамааты чыгарган, бул бир дагы буга чейинки китептерде жок. Үркүндү биз ушу передача кылып отуруп, анан элдин оозунан дагы эле ошол ата бабалар өтүп кеткен менен неберелеринде, балдарында калган экен ошол ата энелердин айткан армандары. Ошол элдин оозунан жыйналган документтарды жыйнап, илимий макалалар менен кошулгон ошол Үркүн китебин тапшырайын. Андан башка мен өзүмдүн бул Айтматовдун 90 жылдыгына карата Айтматовго кошо коштум эле. Мында жанагысы эле Айтматов эмес, биздин өзү бизден өтүп кеткен 55 чыгармачыл адамдын аттары аталат. Ошол кошокту да тапшырып кетейин. Анан сиздерге ден соолук каалайм, ийгилик каалайм, дагы эмнени каалайм? Билим каалайм. Билимдүү болгула, жаштар. Биз окуп жүргөн кезде азыркыдай дүнүйөгө эмес, машинага эмес, кийим кечек эмес, биз жалгыз гана китеп окуганга, билимге кызыктык эле. Азыр эми башка, бирок бизден жана жогоруда айтып кеткендей, акылдуу жаштар өсүп жатасыңар. Кыргызстан силердин колуңардан эч качан жамандык көрбөйт деп ойлойм. Рахмат. Чоң рахмат, Асылда сонун. Тилейбиз. Анда эмесе жакында музыкалык чыгарма «Сүрөн» деп аталмакчы. Биздин кыргыз атактуу композиторубуздун атынан Айзек жана Гүлнура Калаловдун «Сүрөн» аттуу музыкалык чыгарма. Канат берип кайыктым, алып учам алыс билимим, жан дүйнөнү жаркыттым, акылымдын жанды бийлигин, жалындасам канчалык, жалпы дүйнө тамшанып, калкыбыздын көрсө бийлигин. Жаралып нурдан, жарымы сулган, жылдыздуу элим кыргызым. Тиленип түрбөй, бийиктен түшпөй, көккө берсин жылдызым. Көккө берсин, көккө берсин, көккө берсин улуу кызым. Көккө берсин, көккө берсин, көккө берсин улуу кызым. Жаштар берет жаңы күч, желбиретип жеңиш желегин, Ала Тоону алып куч, эл жериңе тийсин керегин. Жүзүбүздүн нур чагы, дүйнө бүтүн суктанып, элибиздин берсин тереңин. Жаралып нурдан, жарымы сулган, жылдыздуу элим кыргызым. Тиленип түрбөй, бийиктен түшпөй, көккө берсин жылдызым. Көккө берсин, көккө берсин, көккө берсин улуу кызым. Көккө берсин, көккө берсин, көккө берсин улуу кызым. Жаралып нурдан, жарымы сулган, жылдыздуу элим кыргызым. Тиленип түрбөй, бийиктен түшпөй, жаралып нурдан, жарымы сулган, жылдыздуу элим кыргызым. Тиленип түрбөй, бийиктен түшпөй, көккө берсин жылдызым. Чоң рахмат кыздарыбызга, ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз жерибиз, кыргыз элибиз көбөлөй берсин, күчтүү болсун элибиз, түптүү болсун жерибиз. Анда эмесе алдыдагы куттуктоо сөздү Кыргыз Республикасынын эл акыны Төлөгөн Мамеев агайыбызга бермекчибиз. Келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер, илимпоздор, жазуучулар. Мен мына жердеги мындан 57 жыл башта ушул жерде биринчи жыл окуганымы, ушул жерде тажиктин эң улуу акынымын деп Лениндик сыйлыкты алган Мырза Турсунзаде келип, ушул жерде, ушул залда, мына жерде отурган. Ошондо Токомбаев анда чейин өтө кадырга жете элек, эми келаткан киши болчу. Жанында Чыңгыз, бир жагында Токомбаев, ылдый жагында Түгөлбай отурду. Ошондо биринчи жолу ушул жерде мен чыгып алып окудум. Эми ошол жерде мынау зал ошол турат. Ошол жердеги ошондогу аектер ошол турган сыяктуу. Бирок анын ичинде кишилердин баары өзгөргөндөй болду. Мынау жер менин учкан уям деп университетти бүткөн менсинген кишилердин баары, менсинбей эптеп акча менен жетип алган чоңдордун баары, ошол жерден кээ бирөөлөрдүн дагы бар. Бул жерден чыныгы киши да учуп чыкты. Орто балапандар да учуп чыкты. Анатай менен Дүйшөбектей кыйындар да учуп чыкты. Мелистей кыйын жазуучу да учуп чыкты. Халтурщиктерибиз андан көп. Кубатбек Жусупалиевдей гений да чыкты. 33-үттө өзүн өзү дүйнөдөгү гениймин деген менин досторум да учуп чыкты. Ушул жерде 5 жыл окудук айланайында. Ушул жерде биринчи, эми ал заман башкараак болду. Ушул жерден камбар алып Боолуктун халтуранын жолун бөгөгө болобу деген макаласы үчүн чоң чатак чыгып, ушул жерде Насекеңди, Насердин Байтемировди, Муса Жангазиевди студенттер ыйлатып чыгышкан. Ошондо Калем Алиев деген болгон, авария болуп өлүп калды окшойт. Ошо чыгып сүйлөгөнү эсимде турат да: бир койчу кокустан 10 койду жоготуп ийсе, карышкырга жедирсе, 10 жылга кесип кетет. А Муса Жангазиев бир жылда бир китеп чыгарат, 10 000 сом акча алат, баарын эч ким албай чычкан жеп отурат. Муну камаш керек деп чыкты. Муну ал убакта жаңы, менимче, ушул жерде Камбаралы Сабижан сыяктуу студенттер күйүп кетип, жаңыдан башталган экен бирдеме. Болбосо 37-же илгерки жыл болсо, аны айтса, баары камалып кетет эле. Мына ушул жерде Мелис кыйкырып чыккан, халтурщиктердин баарын атап. Мына жаныңарда турат Абакиров деген чоң жазуучу. Бизден кийин учуп чыккан Анатай чыгып сүйлөдү, Тегиз чыгып сүйлөдү. Менимче, бул баарыбыздын жакшыбыздын да, жаманыбыздын да уябыз. Айрыкча согушка туш болгон биздин муундун кийинкисилер жыргал. Силердин атаңар бар, энеңер бар, үйүңөр бар, мынандай окуган жериңер бар, кээде көңүлүңөргө карап баа коюп койгон мугалимдер бар. Ошо силер, а биздики кыйын болчу. Бизди Мелис жакшы билет, Исаков деген агай окуткан тарыхта. Ал киши ушунчалык чынчыл, ушунчалык бир жерден жаңылсаң балаа кыла турган киши болчу. Бар, кет дейт эле, киргенде эле: «Сен билбей турбайсың, бар, жогол», — дейт эле, бир эле суроо. Ошол суроосуна жооп берсең, ал үч койбойт эле, төрт же беш коет эле. Үч койсо, стипендиядан кур каласың. А биздин ректорубуз Юнусалиев Болот Юнусалиевич деген киши бизге сабак берип калды. Ал киргенде эле баягы балдарды, ал көп кабыл алчу да. Ал биринчи этаждан, ал капталда болчу. Ал киргенде: «А, бала, сен Лейлектикке окшойсуң, сен Кара-Кулжалыксың, а сен тиги Нарындыксың», — деп билчү. Үч сүйлөгөндө эле билчү. Анан Мелиске окшогон тамагы кыйын балдар бул агайдын көзү бар дечү деп, билип турат түрүнөн дечү. Мына анан Абду, синтаксистин автору Абдугул Жапаров деген агай бар, аябай мыкты киши болчу, согушка катышкан, кандайдыр сабак окутканда да чарчагандай болуп турган. Ушу чекесинин көзүнүн ар жагына кетпей, чекесинин жарымын алып кеткен болуп. Ошол киши дагы өзүнүн дүйшөндөр болчу. Кыскасы, мындай айтканда, эмнеси болсо, ошонун баарын аябай бизге берди. Биз дагы мыкты, улуу киши катары угат элек. Юдакы, мисалы, ал киши дагы эми алардын, Үмөталиева эже, ушулардан, ушул жерден сабак алды. Жана Анатай аябай туура айтып атат, политэкономиядан ушул жерден лекция окучу. Анатай политэкономиянын экенин билбегенде, менделин экенин билбей отура берчү. Бирок тарых илими чоң окуй алган ушул жерде. Ал убактагы Советтер Союзунун эң кыйын убагында Хрущев келип туруп, Борбордук комитеттин член бюролорунун баарын кууган. Анын ичинде Маленков деген биринчи секретарды, генеральный деп аталган эмес, ГЭСтин директору болгон. Ошондо член бюро Шепелев деген кишини, экономика илимдеринин докторун бизге куулаган. Академияда берип, ошол жерде лекция окуган ошол киши. Мен ошол кишинин лекциясын угуп, ошол жерде жанагы ба деген бирдемелерди ошол ошонун оозунан жага угуп калдым да. Мына ошол ушунчалык мына түзүлүшү дагы башка киши экен. Мындай Шепелев лекция окуйт дегенде, тетияктагы кишилер да келип, мына жерге толуп алат болчу. Ал көрсө, член бюро болуп жүргөн дүйнөлүк киши экен, сталинчил кадр экен. Тети Хрущев аксакал болсо, Сталиндин түбүнө жетип, Сталиндин токтомдорунун баарын жок кылып, 49-жылы, эми силер билбейсиңер, тарыхтан алып салган. Советтер Союзу алсырап, бүткүл күчү жок болуп, транспорт деген мааниси жок болуп атканда, Сталин атаңар, мен ушинтип айтайынчы, атайын ЦК КПССтин пленумун ачып, жылкы боюнча маселе караган. Ошондо баягы элдердин баарынын транспорт, машина, эч неме жокпу, кош айдаганга да жылкы керек деп туруп, жылкыны көтөргөн. А Хрущев аксакал келип алып туруп, Сталиндин токтомун жок кылып, жылкынын баарын элге тапшырды. Ошондо токтогулдуктар эми бүткөн убакыт Маленков берген байталды Хрущев келип кайтарды деп ыр чыгышкан. Ошондой күндөрдү өткөрдүк. Дагы эле бул жерде башка муундун балдары, башка илимпоздун колунан окуган силер отурасыңар. Мына бул жер кыргыздын илимпозунун да, акынынын да, жазуучусунун да эң мыкты адамдарынын учкан уясы. Ушул жерден көкөлөр учуп чыккыла, садагын кетиреркен. Ушул жерден таза болуп, бузук болбой чыккыла. Азыр кийинки күндөрдө бузуктар көбөйүп кетеби деп да коркосуң. Силерди мына жерден Кудай деп сүйлөйлү, Кудайдын таасири менен, ой менен коюлган ак ушул жерде билим алып атасың. Ушул жерде мына ректорлор отурат, илимпоздорлор отурат. Буларга биздин убакыттагы илимпоздордой эмес, өтө кыйын илимпоздор. Ушуларды жетектеп, билим алып калгыла. Ушулардан эмне десе, ошону аткаргыла. Анан силер да учуп кетесиңер ошол жерден. Бакыт тапкыла. Кымбаттуу туугандар, ушул жерде 80 жаш университеттин 25 жаштагы баласы 80 жашка чейин ушул жерде белгиледи. Ошондо бир өрүм эсиме түшүп кеткен. Капкара эле анда менин чачтарым, сен да анда жапжаш элең, аппагым. Ушул жерден мен учканмын чабыттап, ушул жерден бактагайды тапканым. Ушул жерден мактанып таап кеткиле. Рахмат. Чоң рахмат, агай, бар болуңуздар. Жомок Самал жоктон барды жасаган, кандай сонун кыялданып жашаган дейт эмеспи. Дал ушундай биздин дагы Кыргыз улуттук университетинин тамырын түптөгөн, кулачын ушул кенен жайган биздин ушул мурунку ата бабаларыбыз дейбиз. Бүгүн биздин устаттарыбыз да ушул Кыргыз улуттук университетинин келечеги кең болсо экен деген изги тилек менен, буюрса, ушул университеттин пайдаланып түптөгөн. Буюрса, бүгүнкү күндө бизде баардыгы бар, дал ушундай биздин жаркыраган окутуучу мугалимдерибиз бар. Буюрса, ушул сиздер окуткан студенттер дагы сиздердин үмүтүңүздөрдү кенен актайт деген ишеничтебиз. Анда эмесе азыркы сөздү сыйлык тапшырып алуу үчүн Кыргыз улуттук университетинин ректору Садырнов Канат Желеновичке бермекчибиз. Рахмат чоң. Сыйлык тапшыруу үчүн, эгерде уруксат болсо, мына Садык Алаканович чыкса, мен өзүм деле мындай дагы бир жолу кайрылып, сиздерге майрамыңыздар менен куттуктап, мына бүгүнкү күн өзгөчө күн, анткени биз улуттук университеттин күнү деп 31-майда дайыма белгиленчү учурларда ушу биздин эле улуттук университеттин өзүнүн аксакал мугалимдерин, агайларды, профессор, академиктерди чакырып жүрчүбүз. Негизи бул салт деле улана берет. Мына бүгүн болсо жанакындай биздин бүтүрүүчүлөрүбүз, эл сыймыгы болгон адамдардын арасында алардын сөзүн, каалоо тилектерин угуп отурабыз. Мен ошол каалоо тилектерге толук кошулам. Биздин ушул жерде отурган окутуучулар дагы, студенттер, аспиранттар дагы болсо, сиздер сөзүңүздөрдү угуп, кайрадан дагы бир жолу ушул улуттук университеттин биздин кыргыз мамлекетибизде өзүнүн орду кандай экен, кандай болчу эле, дагы кандай жол астыларда деген ойго түштү деп ойлойм. Кудай буюрса, ушул жолдон биз да кайтпайлы. Сиздердин ийгиликтериңиз, сиздер жасаган иштериңиз жалпы элге болсо, биздин дагы мына ак эмгегибиз, мугалимдик кесибибиз дагы ийгиликтүү болсун деп дагы бир жолу айтар элем. Чоң рахмат сиздерге. Тияктан баарын чакырып, мен тапшыргандай эле кабыл алыңыздар. Рахмат. 25 май 2018-жыл, номер 171-буйрук. Жусуп Баласагын атындагы КОНУ 85 жылдык юбилей маалекесине жана 31 май университет күнүнө карата көп жылдык үзүрлүү эмгеги, билим берүү тармагына кошкон салымы үчүн, ийгиликтери жана келечектеги адистерди улуттук тарбиялоодогу жетишкендиктери үчүн буйрук кылам. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин профессордук окутуучулар курамы менен кызматкерлери төмөндөгү сыйлыктар менен сыйланышсын. Жусуп Баласагын атындагы КУнун ардагери ардактуу наамы менен сыйланат: Мамбетова Анар, колдонмо математика, информатика жана компьютердик технологиялар кафедрасынын доценти. Таштанов Нарбай Ормокоевич, физика кафедрасынын ага окутуучусу. Сооронбекова Алтын кыз, зоология, адамдын жана жаныбарлардын физиологиясы кафедрасынын доценти. Гоперская Лидия Степановна, органикалык химия жана билим берүү технологиялары кафедрасынын доценти. Арзыгулова Зууракан, Кыргызстандын тарыхы кафедрасынын ага окутуучусу. Абдылхамитова Зайтуна Ризаповна, германистика жана маданият аралык коммуникация кафедрасынын доценти. Асипова Нургүлү Асаналиевна, жогорку мектептин педагогикасы кафедрасынын башчысы, профессору. Эсенкулова Айнаш Нурбаевна, факультеттер аралык. Орус тили кафедрасынын ага окутуучусу. Сыдыкбекова Окен, табигый илимдер факультеттери үчүн чет тилдер кафедрасынын ага окутуучусу. Алгулова Жаңыл Макешевна, бизнес жана коммуникация кафедрасынын ага окутуучусу. Жуманалиев Тынчболот Дадыевич, эл аралык мамилелер жана чыгыштануу факультетинин профессору. Төрөгелдиева Гүлнар Асейиновна, кытай таануу кафедрасынын доценти. Адибеков Чойбек Асанжанович, менеджмент кафедрасынын ага окутуучусу. Акматова Зуура, бухгалтердик эсеп, анализ жана аудит кафедрасынын доценти. Молдоев Эдилбек Эсенович, конституциялык жана административдик укук кафедрасынын башчысы, профессору. Шумейко Татьяна Дмитриевна, факультеттер аралык дене тарбия жана спорт кафедрасынын ага окутуучусу. Акаева Гүлай Чилпеновна, студенттик кадрлар бөлүмүнүн башкы адиси. Салимова Наркан Салимовна, илимий китепкананын китепканачысы. Ырсалиева Шарасат, № 7 жатакананын коменданты. Жусуп Баласагын атындагы КУУнун билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер ардактуу наамы менен сыйланат. Бейшекеев Жекшен Жумалиевич, колдонмо математика, информатика жана компьютердик технологиялар кафедрасынын доценти. Ибраев Абдыжапар Надырбекович, физиканы окутуу технологиялары жана табият кафедрасынын ага окутуучусу. Базарова Гүлмира Имановна, физикалык география кафедрасынын ага окутуучусу. Токтосунов Тимур Асанович, биоэкология кафедрасынын башчысы, доценти. Солтобаев Орозбек Азекович, археология, этнология, булактануу жана тарыхнама кафедрасынын ага окутуучусу. Егорова Ирина Юрьевна, орус тили чет тили катарында кафедрасынын доценти. Адыр уулу Алмазбек, экономиканы мамлекеттик жөнгө салуу кафедрасынын ага окутуучусу. Нуржанова Сабира Ахматбековна, компьютердик технологиялар жана программалаштыруу кафедрасынын башчысы, профессору. Жумагулова Нурайым Султангазиевна, англис тили, котормо жана котормо таануу кафедрасынын ага окутуучусу. Осмоналиева Гүлмира Касыкеевна, факультеттер аралык мамлекеттик тил кафедрасынын башчысы, профессор. Адыгинеева Арзыкан Бекибаевна, факультеттер аралык орус тили кафедрасынын ага окутуучусу. Кожокурдиева Күлөр, табигый илимдер факультеттери үчүн чет тилдер кафедрасынын ага окутуучусу. Апесова Дилара Орунбаевна, гуманитардык факультеттери үчүн чет тилдер кафедрасынын доценти. Кыдырмаева Айгүл Алдашбековна, экономика жана башкаруу кафедрасынын окутуучусу. Сүйөркулова. Эмилевна, эл аралык мамилелер жана чыгыш таануу факультетинин ага окутуучусу. Шайдиев Данияр Жапаркулович, кыргыз кытай факультетинин кытай таануу кафедрасынын доценти. Жылкычиева Жылдыз Токтобековна, менеджмент кафедрасынын башчысы, доцент. Сулайманова Назира Өзгөрушевна, экономика факультетинин башкы адиси. Осмоналиева Сарыкүл Үсеновна, экономика бөлүмүнүн окутуучусу, колледж. Эсенханова Анаркан Кулубековна, мектепке чейинки мектеп педагогикасы жана билим берүү технологиялары кафедрасынын ага окутуучусу. Алгочоева Жыпар Бектурсуновна, кесиптик педагогикалык колледждин окутуучусу, педагогика факультети. Раманкулов Кубанычбек Советович, жарандык, эмгек жана экологиялык укук кафедрасынын башчысы, доценти. Тагаев Бегалын, телерадиожурналистика кафедрасынын профессору. Байсыракманов Ильяс Дүйшекеевич, факультеттер аралык дене тарбия жана спорт кафедрасынын доценти. Курамаева Токтакан Абдыгуловна, аспирантура жана докторантура бөлүмүнүн башчысы. Баймулдинова Анара Токталиевна, академиялык саясатты башкаруу жана окуу процессин уюштуруу башкарманын башчысынын орун басары. Жусуп Баласагын атындагы КУнун эмгек сиңирген кызматкер ардак наамы менен сыйланат. Байсабаева Чолпон Төлөбековна, математика жана информатика факультетинин менеджери. Акимбекова Гүлипа Мамыткановна, физика кафедрасынын лаборанты. Зарипова Анар Аскарбековна, химия жана химиялык технология факультетинин деканы. Оразакунова Замира Жумабековна, тарых жана чөлкөптануу факультетинин тарбиялык иштер боюнча деканынын орун басары. Жаныбаева Майрамкүл Абылгиевна, кыргыз филологиясы факультетинин деканынын окуу иштери боюнча орун басары. Усупбаева Перизат Бектурсуновна, кыргыз кытай факультетинин жетектөөчү адиси. Кочорбаева Жамиля Токтобековна, кыргыз кытай колледжинин башчысы. Омуракунова Нурсулуу Мамбет Эминовна, экономика факультетинин жетектөөчү адис менеджери. Ибраимова Дилай Маратовна, тилдерди үйрөнүү борборунун жетектөөчү адиси. Центр изучения языков. Карачалова Зулайка Исагуловна, Ош шаарындагы колледждин бухгалтери. Тавинтеева Гүлмира Абдуллаевна, маалымат технологиялар колледжинин жетектөөчү адис менеджери. Карагулов Шайлоо Карагулович, маалымат технологиялары жана компьютерлерди техникалык жактан тейлөө бөлүмүнүн башчысынын орун басары. Чекирова Аида Кадыровна, студенттик кадрлар бөлүмүнүн башчысы. Асымбекова Айнура Дөөлөтбековна, иш кагаздарын жүргүзүү секторунун инспектору. Новойбаева Азия Кубешевна, архивариус, архивдик. Мамбеткеримова Нурия Аскаровна, илимий китепкананын китепканачысы. Жамакеев Тимур Калысбекович, программалык иштеп чыгуу секторунун башчысы. Богданова Наиля Назыковна, №3 окуу корпусунун коменданты. Исабеков Маратбек Осмонович, айдоочу. Ошону менен бирге эле ушул приказ боюнча Жусуп Баласагын Кыргыз улуттук университетинин 100гө жакын окутуучулары жана кызматкерлери ректордун алкышына татыктуу болушту жана 100гө жакын окутуучулар, кызматкерлер улуттук университеттин ардак грамотасы менен сыйланышты. Кечээ күнү бизде баардык факультеттерге бул буйруктун көчүрмөсүн таркатканбыз. Азыр факультеттердин декандары келип, ардак грамоталарды алып кетсеңер. Математика жана информатика факультети боюнча. Физика жана электроника факультети боюнча. География жана туризм факультети боюнча декан, биология факультетинин деканы. Химия жана химиялык технология факультети боюнча. Тарых жана чет өлкө факультети боюнча Беделбаев Аскарбек. Кыргыз филология факультети, Жайлообаев Бакыт, деканы. Орус жана славян филологиясы факультети, Зардабек кызы Нурайым. Мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу факультети боюнча Базарбиева Кундуз Жаманшаевна. Маалыматтык жана инновациялык технологиялар.